100 квадрат метр болгон үйү, 4,80 участок, центральный канализация, газ, биринчи көчө, 50 метр, Советский. Ошондой эле 70 квартира болгон, 70 квадрат метр болгон швейный цех, машинкалар менен кошо полный калат. Баасы 135 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот, документтер оформленияга даяр. Көчөсү менен ылдый көздөй түшүп келе жатып эле, достор, мына бул жерден Новостройская көчөсүнө бурулганда эле үчүнчү үй, 10-үй дарегинде жайгашкан үй. Сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Коммуникация полный центральный канализация, газ дагы бар. Мына автоунаалар өтүп аткан Советский көчөсү, достор, баарыбызга белгилүү болгондой. Өйдө көздөй ала турган болсок, ЦУМга бир 10-15 мүнөттүк жол. Азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Үй 100 квадрат метр экен, отдельный участок болсо 16,80ге 32 дейт. Ошондой эле азыр швейный бизнес менен кошо бул жерде кройный стол, бүт бизнеси калат, кесе тургун бычактары да бар экен. Жана ошондой эле бул жерде 12 машинка дейт. 12 машинкасы менен кошо бизнес Дордойдо кылгандар үчүн Дордой жака да жакын, бизнесте жашаган үйү менен кошо, достор. Мына үйдүн арт тарабына өтө турган болсок, бул жерде тренировка, ар жагында болсо мына пристройкага деле абдан кене место бар, сырткы ажаткана. И оң жакта дагы бир бөлмө жасалыптыр. Муну чекчейтип бүтүрүп алып, швейный цехке дагы эле ылайыктап бүтүрүп алсаңыздар болот. Ээсинин номери 706 00 80 05 номерлерине байланыша бересиңер. Биздин каналдан ар дайым түздөн түз өз ээси менен байланышасыздар. Базар жок, Элдар Доллар каналына лайктан басып, бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.